محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Аллах субханаху ва таалага чексиз шүгүрлөр болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салават, салам, дуа тилектерибиз болсун. Урматтуу мусулман бир туугандар, баардыгыңыздарга Кудай Тааланын тынччылыгы, аманчылыгы болсун. Анан, урматтуу бир туугандар, бул жерибизде, мына, төр кеңеште отурган аалымдарыбыз, урматтуу калайык калк, жүрөгүндө ыйманы бар мусулмандар, бүгүн биз чоң бир кубаныч мааракеде отурабыз. Мына, кыбланы жүздөнүп, Алланын үйүндө отурабыз. Ушул нерселерде көбүрөөк дуа тилек кылып отуралы. Кудай Таала баардыгыбызга тынччылык, аманчылыктарды насип кылсын. Алла Таалам өзүнүн туура жолунан адаштырбасын. Бул мечит деген ушундай бир ыйык жер экен, Алла Тааланын үйү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисте: «Ман бана лиллахи масжидан баналлаху лаху байтан фил жанна», — дейт. Кимде ким бул дүйнөдө Алланын ыраазылыгы деп, Алла Тааланын ыраазылыгын алам деп бир мечит курган болсо, Алла Таала ага бейиште бир үй курат деген. Ошон үчүн ушул жерде, мына, Камчыбек акебизге Алла Таала мен кайрылып айтаарым: сиз, Кудайым буюрса, өзүңүзгө бейиште үй курдуңуз. Кудайым ошону кут кылган болсун. Ушул дүйнөдө Чубак ажекебизди ушундай ардактаган адамдардын арасында эң астыңкы саптарда сиз элеңиз. Ушундай бир тирүү кездеринде ушундай ыраазычылык менен бата дубасын дайыма кылат эле. Тирүү кездеринде да батасын алдыңыз. Мына, бул дүйнөдөн өтүп кеткенде да ошол мечитти ошол кишинин атына ыйгарып атасыз. Кудай Таалам кабыл кылган болсун. Кимде ким аалымды урматтаган болсо, динди урматтаган адам жерде калбайт. Урук тукумунан, баласынанбы, небересиненби, келе турган жетинчи, 40-шы тукумунанбы, Кудай Таала баары бир жакшылыктарды үзбөйт. Буга толук ыйманыбызды келтирели. Алла Таала сизге ошону насип кылган болсун. Андайын, урматтуу бир туугандар, бул жерде мечитти ким курат дегенде, мечитти: «Иннама ямуру масажидаллахи ман амана биллахи вал яумил ахир ва акамас салата ва атаз заката ва лам яхша иллаллах фааса улаика ан якуну минал мухтадин». Мечитти кимдер толтурат, мечитти ким курат дегенде, Кудай Тааланын бар бир экенине ишенгендер, акырет күнүнүн бар экенине ишенгендер, намазын окуп, зекетин бергендер, бир гана Алла Тааладан корккондор курат дейт. Ар кимге насип кылбайт экен бул нерсени. Ошон үчүн бул бактылуулук, мечитке келип толтуруш дагы бактылуулук. Кимде ким бактылуулукка жетүүнүн жолдору ушул: Алла Тааланын бар бир экенин эч танбай, кыямат күнүн танбай, дайыма намазыбыз, зекеттерибиз ордунда болуп, бир гана жүрөгүбүздө Алладан болгон коркунуч болгондо, ошол адам бактылуулукка жетет экен. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, мечитибизди толтуруп туруу, мечитти куруу деген ушул мечитке келип намаз окуп, дайыма Алладан, ушул жерге Аллага сыйынып, ушул жерден Аллахтан жакшылык үмүт кылып туруу, бул бактылуулардын жолу экен. Ошолор туура жолдо деген. Алла Таала баардыгыбызды туура жолдон адаштырбасын. Анан баардыгыбыз бүгүн бактылуулук күндөр. Карасаңыздар, каа жерде аалымдарын, дин аалымдарын сыйлаган калк дагы кор болбойт. Ушул жерде мен ыраазычылык кылып айтарым: мына, Тойгунбай ажы, биздин дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиянын башчысы, келген күндөн баштап кеңешип келип, ушул аалымдарды ушинтип кыдырталы, Кыргызстандын ар бир жерине барбаган айылдарда калбасын, элдер суусайт экен, ал соцсеттерден карап отурган ал өзүнчө кеп экен, адамдарды ушундай тирүүлөй барып, ар бир адамдын жанына аалымдарды көрсөтөлү, биздин ушул ишибиз ушул деп, бизге ушундай сунуштарын кылды эле. Ошонун башталгычы, мына, Чубак ажекебиздин могу жаркын элесине арналган мечитте башталып атат. Анан ушу башыбыздагы устаздарыбыз, мына, Абдышүкүр аке, Садыбакас Дамылда, Абдуманап караке, бул жерде Максат ажеке жана башка бул жер казакелерибиз, бул жерде Марс устаздарыбыз, ушу биздин азыр каймактар, каалайбызбы, каалабайбызбы, Кыргызстандын ушул кезде жашы, ушу жашы дагы, илими да тең келип турган, илим диндин башында турган инсандар ушулар. Силер аман болгула. Мына, Чубак ажекебиз өтүп кетип, кабыргабыз кайышып, кечетен бери конференция кече башкача ыйга айланды. Конференцияда ыйлабаган адам калбады, сүйлөгөн сөзүбүздүн дайынын таппай калдык. Ушундай Чубак ажеке ушундай адам эле. Жанында канча жылдар жүрдүк элек, мен кол алдында иштедим элем. Ушундай бир адам эле. Бирөө менен урушуп, бирөө менен бир сөзү келишпей калган учурда жумуш үстүндө дагы кайра бир 10 мүнөттөн кийин унутуп кала берет эле. Ушундай адам эле. Анан бир нерсеге ишенчээк эле, бир нерсени айтып койсоң, ошого ишенип кете берет эле. Бул дагы бир олиялык касиеттери деп билем, карасаңыздар. Ошон үчүн ажекебиз ушундай дүнүйөнү дүнүйө дебеди. Ушу 45 жыл өмүр жашады. Өзүнө бир дүнүйө чогултам деген адам эмес эле. 100 сом менен 1000 сомдун айырмасын билбейт эле экөн. Ушинтип жүрүп дүнүйөдөн өтүп кетти. Алла Таала ошон үчүн, карасаңыздар, миңдеген адамдын жүрөгүнө ал кишиге сүйүү салып койгон. Азыр атасы өлүп атса, баласы деле ыйлабай калган заман. Бирок Чубак ажеке десе, карасаңыздар, былтыр пандемиянын учурунда ушу өтүп кетти. Мен ошол кезде төшөктө элем, башымды көтөрө албай турган учур. Ошондо ушу көзүм менен көрдүм, атасы өлүп атса, баласы ошол жерде жаназага корккон учур болуп атты эле. Кээ бир кишилерди ушундай көрдүк, үч киши алып барып көмгөн учурларда дүнүйөдөн кайтты. Билесиздер, мына ушул жерге келгенде 10 миңден ашык, 20 миңдей адам өмүрүн курбанчылыкка салып барып жаназага турабыз деп адамдар. Мындай адам бир кылымда бир келе турган адам, кылымда бир келе турган адамдан айрылганбыз. Бирок ошол кишинин элеси, ал киши тирүү кезинде эле эмес, мына өлгөндө да баарыбыздын башыбызды кошуп атат. Алла Таалам баардыгыбыздан ыраазы болсун, Чубак ажекебиздин арбагын бизден ыраазы кылсын. Анан аалымдарыбызга айтабыз: төрүбүздө аман болуңуздар, Кудайым баарыбызга ынтымак берсин. Аалымдар ушундай төрүбүздө отурганда анан ынтымак болот. Бул нерсеге толук ыйман келтирип ишенели. Оозунда калимасы бар, оозунда Алла Тааланын жолуна үндөгөн адамдар, Алла Тааланын жолуна чакырган адамдар төрүңдө баштары биригип отурганда анан бир жакшылыктар келет деп билмекчимин. Алла Таалам баардыгыбыздын ниетибизди кабыл кылсын, мечитибизди Кудай Таала куттуу кылсын. Ушул мечитте канча намаз окулган болсо, ошо курган инсандарга да сообу жетсин, Чубак ажекебизге сообу жетсин. Ушул жерге тилектеш болуп, ушунун ачылышы экен, Чубак ажынын урматы деп келип аткан ар бирибизге ошонун сооптору жетип турсун. Алла Таала баардыгыңыздардан ыраазы болсун. Анан сөзүбүздүн акырында кичине биздин кыргызыбыздын салтында дагы, динибиздин көрсөтмөсүндө дагы кичине бири бирибизге белек кылып коюп, ошо ыраазычылык кылып, ушул жерде курган мына Камчыбек акебизге, Нимат казы акебизге бир аз белектерибизди берип коелу. Алла Таалам баардыгыбыздан ыраазы болсун. Бисмилла, башыңыз бийик болсун. Аллаху Акбар. Нимат ажеке, келиңиз. Эмечи, бул жердин имамы ким? Бул жердин имамы Арзымат таксырым, сиз дагы келиңиз. Бисмилла, башыңыз бийик болуп, эл башында жүрө бериңиз. Келиңиз. Бул киши имам экен бул жерде. Сиз эми атактуу, даңктуу, кылымда бир келе турган кишинин атына коюлган мечитте имамсыз. Бул муфтиден да бийиксиз, ошону унутпаңыз. Алла Таалам баарыңыздардан ыраазы болсун.